Ассалому алейкум, асыл чычамандар. Бүгүн 2-июнь 2026-жыл. Ушул жерде кой багып жүрөбүз. Бул жерде 60 баш кой бар. Мен силерге бир түшүнүк айтып кетейин. Ургачыдабы же козу кочкордо пайда көппү? Ушу каналга катталып, лайктан басып, комментариядан жазып коесуздар. Так, эми примерно алсак, козу кочкордон көбүрөөк пайда болот. Эмнеге деген, анан сатасың, еще жакшы кочкор болсо, жакшы цена берет. А ургачы калат эми. Ургачы болот эми жакшы эле. Ургачылардан бул жерде 20сы бар эми. 300 000 сомго сурады 20 ата токусуну. Кочкорду 443 000 сомго сурады. 23 баш козу кочкорду. Эми пайда козу кочкор жакшы эле. Эми бул козу кочкор бир 3,5 айлык. Булар эң акыркылары. Пайда жүрүп жатат азыр жакшы, эң акыркылары тетиги 3 апталыктар. Анан бул жерде жакшы да пайдачы. 60 баш койго 70-80 миң сом расход кыласың. Айтканда, мунусу эркек, мунусу ургачы да. Ургачыны аз кылат да, козу кочкор багам дегендер көп азыр. Козу кочкордо пайда көп, ургачыда деле пайда көп. Эми ургачын багып, чоңойтуп, неме, уруктануу кылсаң болот эми. Ошо булар ургачы почти 20, 10дой калды. Эми 10тасын саттык. Козу кочкор 30та бар азыр. Эч ким сатпай турабыз. Общийни бир аптага деп атабыз эми. Анча ушул жер. 60 баш кой бар. Бул кочкор, булар почти 6 айлыкка, 5 айлыктан өттү. Лучше энеси тетиги сарычы. Бул жерде 70% жайыттар, 30% сарычан эми. Таза эмес, аралаш еще. Бул козу кочкордон пайда көп. Ал баксаңыздар болот. Примерно кандай айтканда, 11-12 миң сомдон 15 000 сомго чейин алыңыздар. Ошону бир 2-3 ай багыңыздар, үстүгө 5-6 миң кошуп сатып бериңиздер. Жакшы баксаңыздар, бир 10-15 миң сом кошулат. Бир 10та алып коюп кылсаңыздар болот. Анан бул жерде козу кочкор багуунун немеси, жүнүн алып коюш керек да, мындай ысыктачы. Бүгүн күн салкыныраак, жамгыр болот деп атат да, кичине себелеп өтүп кетти. Бул жүнүнө баксаңыздар, алынып койгон ургач эркеги карабай эле. Ошо вообще азыр жүндөр жакшы эле. Мындай айтканда, козу кочкор тез семирет, эмне болот, развитие жакшы болот. Анан көбү жуунтат булардычы, козу кочкорлорду семиртүүгө жакшы деп. Туура, бирок семиртүүгө жакшы, жүндөр таза болуп тыккан болот. Базарга алып чыкканда эми жакшы эми. Сулуулугу эми карайт да азырчы. Мындай кылгандачы, ошо козу кочкорлордо пайда көп. Ушундай ажырык жашайт булар. Эртең менен саат 6да чыгарылат, анан кечки амал саат 9га жакын камалат. Уже азыр 7 болду, 2 сааттан камалат булар. Бул пайда көп булардачы. Кандай порода болбосун, койдо береке бар. Кой баккан акелерибиз түшүнөт. Базарда неме алып сатар деле, алып сатарлар эле түшүнөт булардычы. Кандай койдо береке бар, ошону көбү түшүнөт эмичи. Ошо бул эми пайда көп, бул айтсаң жакшы пайда. Айга бир ушул 60 баш кой эле бир 40 000, 50 000 сом жөн эле берет да бул. Ар бири бир 700-800 сомдон бир айда берет да булчу. Мындай айтканда жакшы, эми 500 000 сомго бир жакшы бизнес кылсаң болот. Кой алыпчы. Ал ушул козу кочкорлор бар эми. Ортончу эң башы 4,5 айлык болду. 5 айлыктан өттү, 5 айлыктан өттү. Эң кичинеси 3 апталык. Пайда жакшы эле жүрүп жатат.